Кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берүү тууралуу мыйзамдын кабыл алынгандыгына быйыл туура 30 жыл. Бул датаны утурлай мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия сабаттуу бол өнөктүгүн өткөрдү. Иш-чара Борбор калаадагы жогорку окуу жайлардын биринде жалпы жат жазуу түрүндө болуп, ал коомчулукту китеп окууга, сабаттуу жазууга үндөө менен жазуу маданиятын өркүндөтүүгө чакыруу максатын көздөдү. Ага республика боюнча мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер, коомдук уюмдардын өкүлдөрү, бала бакча, мектеп жана жогорку окуу жайлардын мугалимдери менен студенттер катышты. Кененирээк Айдар Темиралиев. Сабаттуу бол акциясынын ураны сабаттуу болуу заманбап жашоонун талабы. Мындан туура 30 жыл мурун, тагырагы 1989 жылы Кыргыз СССРнин Жогорку Совети Кыргыз СССРнин мамлекеттик тили жөнүндө мыйзам кабыл алып, кыргыз тилине мамлекеттик тил макамы берилген. Ошол күндөн тарта ар жылы өлкөдө мамлекеттик тил майрамы белгиленип келет. Бүгүнкү иш-чара дал ошол мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамдын 30 жылдыгынын алкагында уюштурулган. Курман үчүн дары, ажалыш үчүн дары керек эмеспи деген ойго кошулуп, өнөктүктүн максаты кыргыз тилинде туура жазууга багыт берип, сабаттуу болууга үндөө жана калктын тил, жазуу маданиятынын деңгээлин көтөрүү болуп саналат. Бүгүнкү иш-чарага Кары Жашыдыбай мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер, студенттер жана коомдук уюмдардын өкүлдөрү келип, өз күчүн сынап көрүүгө аракет кылышты. Эми кыргыз тилин өрүктүрүү үчүн бул керек нерсе болуп атат. Маани бербей жүрсөк, кыргыз тили өнүкпөйт. Ошон үчүн жаштар арасында келип кыргыз тили боюнча жат жазуу жаздык. Буюрса жакшы жакшы деп ойлойбуз, эми текшергенден кийин результаттарын көрөбүз. Жыйынтыктарын. Буга мен биринчи жолу катышып атам. Азыр жаңы мезгилдин талабыбызды туура түшүнөбүз. Абдан керек нерсе мен бул иш чараны абдан колдойбун. Бул ирет өнөктүк жалпы жат жазуу түрүндө өткөрүлдү. Жат жазууну маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков өнөктүктүн шартына ылайык 3 ирет окуп берди. Акыйкаттык болсун деген таризде бир эле вариант болуптур, 5 вариант текст бар экен, ал дагы конверттин ичинде экен. Аны болсо көрдүңүздөр, өзүңүздөрдүн катышчылардан бирөөсү чыгып туруп ачып берди. Ошол жерде мен биринчи жолу окудум. Өз шарты боюнча ушундай экен, 3 жолу окуп бериш керек экен. Биринчи окуп бересиң адамдар кабыл алып түшүнүш үчүн. Экинчи жаздырат экенсиң, үчүнчүсүндө кайрадан жана тыныш белгилерин, абзацтарды, анан кайсыл сөз жаңы жолдон башталчулардын баардыгын тактап алыш үчүн кайрадан окуп берет экенсиң да. Ошон үчүн бул өтө жоопкерчиликтүү иш экен. Мындай республикалык деңгээлдеги иш чараларды өткөрүп туруу ушуну менен гана чектелбейт. Жыл сайын уюштуруу пландалууда, дейт мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын маалымат катчысы Кутмырза Жакыбалиев. Бул иш чаранын мындай бир пайдасы баардык тармакта иштеген адамдар үчүн, деги эле мамлекет тилде иш жүргүзгөн баардык кызматкерлер үчүн, окуучулар үчүн, студенттер үчүн, ошондой эле окутуучулар, мугалимдер үчүн дагы жалпы эле кыргыз эли үчүн өтө керектүү деп ойлойм. Себеби сүйлөгөндү баарыбыз билебиз, куюлуштуруп сүйлөйбүз кыргыз негизи. Бирок жазганга келгенде, жанагындай пунктуациялык белгилерге келгенде өтө көп баягы кемчиликтер кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн бүгүнкү күндө окуй да жаза да билген муун тарбиялан чыгыш керек. Иш чаранын жыйынтыгы 1-2 күн ичинде купуя код аркылуу мамтил чекит кейжи сайтына жайгаштырылат. Ал эми алдыңкы сабаттуу жазган катышуучулар жеңүүчү деп табылып, дипломдор менен сыйланышат. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.